Кумтөр Голд Компанинин жетекчилиги техникалык паркты жаңыртууга өзгөчө көңүл бурууда. 2025 жылы компания DR 460 сериясындагы эски бургулоочу жабдыктардын ордуна Sandvik DR 410 i сериясындагы бургулоочу эки жаңы жабдыкты сатып алды. Буга чейин кен жайда колдонулуп келген Sandvik компаниясынын бургулоочу жабдыктарынын эксплуатациялоодогу тажрыйбасы, иш жүзүндө далилденген абсолюттук артыкчылыктары эске алынды. Жаңы жабдыктар мурункулардан ишенимдүүлүгү, бышыктыгы жана төмөнкү эксплуатациялык чыгымдары менен айырмаланат. Бул модельдерди алып келүү менен биздин деген бияктагы Кумтөр кенинин интеллектуалдык өндүрүштүк системасынын киргизүүсү, бул абдан чоң жетишкендик болуп эсептелинет. Ошондой эле бул модельдердин техникалык жагынан тейлөө абдан ыңгайлашкан. Толук автоматташтырылган Sandvik DR 410 i жабдыгынын бул модели бургулоо процессин алда канча жеңилдетип, бир эле мезгилде маалыматтарды чогултууга жана аларды иштеп чыгууга мүмкүнчүлүк түзөт. Ал эми узартылган мамаларынын аркасында бул жабдык бир көзөгөндө 14 метрге чейин тереңдикти бургалап, убакытты үнөмдөө менен бирге тетиктердин эскиришин жайлантат жана адамдык фактор тобокелдиктерин алдын алат. Бул станоктор келгенден бери операторго жана башка жумушчуларга аябай жеңилдик түзөт экен. Бияктан контроль болуп турат, канча метрде канча көзөп атат, ошонун баары көрүнүп турат да.